Ассаламу алейкум достар. Жалал шары 7 март 2023 жыл Ленина көчөсү. Бұл центральный біздің көчөбүз. Бұл жерде пешеходный дорожканын белгиси турат. Бұл Андалустен кафе. Акырын бұл жерден өткөнгө аракет кылабыз. Нар жақта знак тұрғанға байланыштуу, бұл жақта да знак турат эле мурда. Бирок стоянка запрещена, пешеходный переход деген знакты бирөө урдап кетти. Андалус кафесинин астынан. Мен ойлойм, буга мындай эси жок адам деле түшүнсө керек. Ким алып койду? Андалус эсин кафелер алса керек да. Мына тротуар да. Тротуар тосулган. Карагыла. Буга чейин Жалал шаарынын шаардык кеңешинин депутаттары келди. Муниципалдык жерге мыйзам салып деп аныктады. Мындай темир тосмолорду коюп, Андалустун кардарлары тротуар жабып атат. Бияк вообще беспредел. Мэрия болсо уктап атат. Жалал шаарынын мэри Эрнис Ормоков мындай иштейсиңер силер. Бул эмне деген? Силерде адилеттүүлүк барбы? Буга чейин Аура кафесин 1 жыл чыгарып, ошондо дагы темир тосмолорун алдыра албадыңар. Эми ишкер жакшы нерсе, бирок бул мындай бирөөнүн укугун чектебеш керек да. Мындай мамлекеттин жери мындай мыйзамсыз болбош керек. Бул не проблема дейм да, келип электр энергиясын светин өчүрүп кафени жаптырып койсоңарбы? Эми иштесе өзүнө иштеп атат, мындай башкаларга зыян тийгизбеш керек да. Бизде бийлик барбы? Урматтуу мэр, президент, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мындай татыктуу кадрларды койгулачы, мындай тааныш, билиш, өкүл бала деген темалардан алыс болуп. Тааныш, билиш, жердеш, тууган урук келгенде ушундай ишти билбегендер келет, мына баш алманы кошулат да. Не деген жакшылык эми?